жогорку максаты бийим саякаттарга жолдомо алган мына менеджер статусун ачышына бир кадам калган корона статусунун ээси Орунбаева Чолпонду чакырып сервис центрдин атынан белек берип ошол лидер айымындагы бир ооз сөзүн угуп ийгилигинин сырын билип калат э бул биздин шаар үчүн только пайда аны менен коч ауылдын арнасынан Орунбаева Чолпон куш келдиңиз кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу кызылкай шаарынын тургундары менин туулуп өскөн жерим менин үйүм менин ата тегим мен өзүм ушул кызылкай шаарында туулуп өскөм өрнөк айылындан болом москвада 17 жылдан бери иммигрант болуп иштеп жүрөм баарыңыздарды көргөнүмө кубанычтамын ушунчалык зал толуп болуп турган өзүмдүн жердештеримди көрүп турганыма аябай кубанычтамын ушул мероприятияны уюштурган байкебизге эжелерибизге чоң ыраазычылык билдирем баарыңыздар куш келипсиздер эми мен өзүм жөнүндө айтып кетсем мен дагы мурда кийин эч кандай мындай жерлерде иштеген эмесмин сетевой маркетинг дегенди укканмын бирок менде негативный ой болчу да сетевой маркетинг деген болбойт бул жакта акча жок деген ой менен 7 жылдан бери менеп кылып бизнестер менен иштеп жүргөм анан сетевойдо иштегенде именно мындай акча жок деген ой менден сырттагы адамдардан мээге кирип калган да өзүм страдать эткен эмесмин эч жака акча салган эмесмин көчөдө унуткан адамдардан эле ушундай ойлор кирип калган сиздерде дагы ичиңиздерде ушундай ойлогондор барбы бар а баардыгыбыз эле кыргызстанда 70 ашык сетевой маркетингдин түрү бар экен да биздин кыргыздардын өтө жөнөкөй калк болгонубуз үчүн бир нерсени анализдебей тактабай туруп иш баштайт экенбиз дагы будущийни келечегини кылып аткан иштериге карабай эле иш баштап алып анан сүткө оозубуз күйүп калат экен да ошондой страх болгон болсо бул жерде азыр ушунча адамдар ушунча лидерлер сүйлөдү ушунчалык кызмат кылып атат ушунчалык магазинде кудай буйрук ушул бизге рахмат ушул кызылкай шаарына сервисный центр ачып эжелерибиз кызмат кылып атат бишкекте аябай көп сервисный центрлер москвада дагы аябай көп буюрса сиздер биздин дагы шаарыбызда көбөйөт деген максат ниеттер бар сетевой маркетинг дегенде эки түрү бар а билесиздер биринчиси эже айтып кеткендей халалбы харамбы дегендей харам деген дагы халал деген дагы түрү бар мисалы көпчүлүк адамдар акчаны алып бир жерге алып барып бир айдан кийин 10 күндөн кийин көбөйтүп берет деген булар сетевойлор булар акча пирамидасы булар харамга кирип калат а бизде болсо 5000ден ашык түрү бар да мен дагы өзүм жөндөн жөн кетип калган жокмун кудайга бир ызам болсо керек 17 жылдан бери балдарымды тыштап москвада иштеп жүрдүм бир кандай десем бир өзүмө керектүү бир жашоодо бир жакшы акча булагы бар пассивный доходу бар жер барбы экен деп бир ызам болсо керек да ошонун чакырып калды мени дагы москвада спонсорлорун чакырып калды аларга чоң рахмат айтам негизгиси ушул орозгүл тархановага ыраазычылык билдирсек болот да баардыгыбыз анткени ушул жерде отурган баардык элдин топтолушуна ушунчалык продукцияларды брендовый товарларды колдонушубузга ушунчалык пассивный доходдорго пенсияларга чыкканыбызга ошолор себепчи жана мен айтып кеткендей изилдеп тактап анализдеп ине жибине чейин тактап туруп бизге ушундай мүмкүнчүлүктү сунуштаган ушул биздин лидерлерибизге рахмат мен дагы өзүм иштегениме 3 ай эле болду командамда ооба командамда 100 жакын адам бар буюрса буюрса мындан дагы максаттарым көп баарыңыздар иштеңиздер ар ким бири бириңиздерди себепчи болуп чакырган адамдарыңызга адамдарыңыздарга ыраазы болуп кудай ар кимден ырыскысын
ар жерден берет, а? Бирөөнү бирөө жөндөн жөн чакырбайт, себепкер кылат. Ошон үчүн баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Бул жерде кандай десем, ийгилик дагы, акча дагы, продукция дагы, сиздерди жетилей турган жолду түз көрсөтө турган адамдар дагы бар. Сиздер жалгыз иштебейсиздер, баардыгы командаңыздар менен сиздерге жол баштаган, сиздерди колдогон ушундай күчтүү эжелер, агалар бар. Коркпой, маркетингди жакшылап изучайтып, анализдеп, биринчи очередьте продукцияны колдонуп көрүп, андан кийин ар бириңиздер өзүңүздөр решение чыгарып, жолуңуздарды улап кетсеңиздер болот. Чоң рахмат. Андан кийин